Давайте машинаңды ойно. Менин атым Муратбек кызы Толкунай. 2003-жылы Нарын области, Кочкор районунда төрөлгөм. Төрөлгөндөн эле тубаса майыптык менен төрөлгөм. Бир колум ийинден, бир колум манжалары жок. Ушул майыптыгыма байланыштуу школдо да окуган эмесмин, үйдө окугам. Өзүм төрт бир тууганмын. Төрт бир туугандын эң кичүүсү. Эми бир туугандарым деле өздөрүнүн жашоосу менен алек. 2022-жылы турмушка чыккам. Жолдошум дагы коляскада отурган бала болчу. Анан эми кыялдарыбыз келишпей калып, ата энемдин үйүнө келгем, ажырашып ата энемдин үйүнө көчүп келгем. Азыркы учурда ошо ата энемдин үйүндөмүн. 2,5 жаштагы уулум бар. Менин кыялым азыр ошо уулумду мектепке берип, балама дагы жакшы билим берип, жакшы тарбия берүү. Бирок ата энем Кочкордун чет жагында турушат, Сарайда. Бул жака көп машина каттабагандыктан, алыс болуп калат Кочкордун ичине, центрга. Ошо Кочкордун эми балам деле бир эки жылда чоңоет, мектепке барчу убактысы келет. Ошол балама кыйынчылык болуп неметип калбаш үчүн, ошо Кочкордун ичинен мектеп, ушул немелерге жакын жерден үй алып алсам деген бир кыялым бар. Бирок эми Кудайымдын сыноосу бул дагы. Ушуга дагы бирок Кудайыма миң мертебе шүгүр, акылым бар, көзүм көрөт, эми башка жагым бар эле. Урматтуу кыргыз элим, ушул балам менен кыялымды орундатууга салымыңыздарды кошуңуздарга суранам. Элим бар, мен жалгыз эмесмин.